Бул жерден жетекчилер менен бир тактоочу бир нерсе бар эле. Мирланбек Конушбекович, сиз тажрыйбалуу жетекчисиз, мэрияда бир топ жыл кызматтандыңыз эле. Анан бул маселени сиз түшүнөт болуш керексиз. Мыйзамдагы 13-беренени карап койсоңуздар, ички жер которуу боюнчачы. Анан бул жерде самозахватчиктер жөнүндө өзүм билемдик менен курулган курулуштарда жашоочу Кыргыз Республикасынын жарандарын каттоо жана каттап эсепке алуудан чыгаруу, кыймылсыз мүлккө укуктарын каттоо чөйрөсүндө ыйгарым укуктуу мамлекеттик орган тарабынан берилген кыймылсыз мүлккө техникалык паспорту бар болгон учурда жүзөгө ашырылат. Менде бир эле сураныч да, ушул сөзгө бир башка сөз таппайлыбы? Самозахватчик эмес. Биз акыркы 5 жылда легализация маселесин көтөрүп аттык. Кудай буйрса деген ошол процесс амнистия болду. Мыйзамдуу талаага жарандарыбызды тап келдик. Ал жерде ошол мэриянын мурдакы кызматкерлери, мурдакы акимдердин, мурдакы мэрлердин кемчиликтери, коррупция аралашканы нака таандык болду. Элдин баары эле 2000 эми бир топ жылдан бери болгон окуяларды ошол жарандар билет. Кантип жерлер сатылып жаткан, кантип коррупция менен аралашкан адамдарыбыз ушунун баарына алек болгон. Бирок сиз эми жаңы жетекчи катары мен суранат элем. Ушул сөзгө бир башка синоним табыңыздарчы. Раз мы этот процесс закончили, в прошлом надо оставить, да? Анан мыйзамдын өзүндө ушундай сөз жазылган, кичине диссонанс болуп атат да. Кандай дейсиздер? Эльвира Жылмабековна, самозахватчик эмес, бир самовольный постройка деп жүрөт да. Самовольный постройка деп өзүм билемдик менен курулган. Бирок сөзүндө негизи өзүм билемдик менен курулган курулуш дегенде анда Минстрой биякта эмне кылып жүрөт деген суроо туулат да. Мыйзам жазган адамдарда ошондой суроо туулат. Анда бизде Минстрой, текшерүүчү органдар эмнеге жүрүшөт? Мыйзамга биз буларды киргизип атабыз да. Кандай дейсиздер? Анан көзөмөл каякта болуп атат деген сөздөр туулуп калып атат да. Бул баягы буга чейин эле нормалар бар болчу да, Эльвира Жылмабековна. Анда биз деген өзгөртүү кайра башынан киргизиш керекпиз да. Мен эмнеге сурап атам? Өзүм билемдик менен курулган курулуштар болсо, анда аларды деген мамлекеттик орган тарабынан берилген кыймылсыз мүлккө техникалык паспорту бар деген сөздү же тиягын алгыла, же биягын түздөгүлө деген да. Если они, незаконная постройка болсо, со стороны государственных органов вы выдаете им технический паспорт, либо мы их уже прощаем, узаканиваем или в какое-то русло приводим, либо ушол мүлккө деген техникалык паспорты бар мамлекеттик орган каякта карап атат деген сөз да. Но вы логику же понимаете. Чуть-чуть звучит очень странно. Да. Они вне закона, но мы им выдаем документы. Либо наоборот. Я не говорю, что против них или за, но здесь со стороны государства очень, озвучка очень странная болуп калат да. Может быть, мы подумаем над словосочетанием, самим предложением. Сураныч, рахмат, мыйзамды колдойм.